Salamaslar bu urmattu görermandar efirde arça medya canan alparçısı men Ömürbek Satayev. Bugün biz menen tüz baylanışka Mamlekettik Medisina Akademiyasının onkologiya kafedrasının okuçusu jogorku kategoriyadagı onkolog Azamat Kalçıkeyev çıkmakçı. Azamat Mırza salamatsızbı? Salamatsızlar. Azamat Mırza, özünüz bilgende bugün Елдик медицина боюнча мыйзамдын долбоорунун тегерегинде бир топ дискуссиялар болду. Сиздин оюңуз боюнча бул мыйзам канчалык актуалдуу бүгүн? Анан сиздин коллегаңар ушу академия, медициналык академиянын ректору бул мыйзам жакшылыкка алып келбейт деди. Анткени мунун артында белгилүү Хашим Зайналов деген элдик дарыгер турат. Сиздин оюңуз боюнча мындай мыйзам канчалык пайдалуу болот биздин жарандарга? Рахмат. Бүгүн ушул массалык маалымат каражаттарында ушул мыйзам жөнүндө маалымат берилди, бирок маалымат абдан кыска, анан баягы толук чагылдырбагандыктан бул мыйзамдын канчалык деңгээлде иштелип чыкканы же иштелбей атканы канчалык туура эмес экенин айтыш кыйын, бирок мен ушунча ушул мыйзамдын артында жана сиз атын атаган табып ушул демөөрчү катары ушуну өткөрөм деп жүрөт дейт. Бул ошол жалпы медициналык коомчулукту абдан кооптондурууда деп ойлойм. Себеби өзүңүздөр билгендей мурун бир ушул табып менен бир чоң бир маселе чыккан. Ошол себептен кандай бул мыйзамды кандай типте, кандай багытта кабыл алган атканы белгисиз болуп атат. Ошон үчүн абдан кооптондуруп атат. Ошон үчүн биринчи эле бул медициналык коомчулукта ушул табыптын ушул мыйзам менен байланышы болгондуктан терс кабыл алышууда. А негизинен мындай мыйзам көп мамлекеттерде бар. Бул мыйзамдын туура жана абдан баягы толук бардык ушу жетишкен жактарын эске алып жанакындай ден соолукту коргоо боюнча законго кошобу же өзүнчө закон кылып кабыл алабы, мунун пайдасы тиймек. Бирок ошол законго жана мен жогоруда айтып кеткендей жанакындай репутациясы эми ушундай коомчулукка жакшы болбогон табыптардын аркасында турганы бул абдан туура эмес болуп атат. Азамат мырза, сиздин оюңуз боюнча мындай мыйзам канчалык мамлекет тарабынан же болбосо саламат сактоо министрлигинин артынан көзөмөлгө алыныш керек, контролго алыныш керек? Бул эми элдин ден соолугуна байланыштуу болуп аткандан кийин бул мыйзам эгер кабыл алынса, бул түздөн түз толук өлчөмдө ошол саламат сактоо министрлиги тарабынан көзөмөлгө алыныш керек. Себеби бул мыйзамдын мындай жакшы түрүндө кабыл алынса, бул мыйзам керек деп эсептейм. Себеби азыр ошол закон толук болбогондуктан биздин Кыргызстанда эми ушул альтернативный деп коет, же болбосо баягы элдик медицина, көп адамдар ушу менен алек болуп атат да. Анан көп жерде белгиленгендей ошол эле жана жогоруда айтылган табып Зейналовдун убагында ошол баягы кылган иштери, онкологиялык ооруларды ошо үйдүн условиясында баягы операция жасагандыгы, анын кесепетинен
ошол оорулуунун кайтыш болгондугу ушунун баары тең ушундай көрүнүштөргө алып келбеш үчүн ошол закондо туура тастыктап кабыл алыш керек. Себеби элдик медицина дегенде эле биз баягы оюбузда ошол табыптардын туура эмес кылган иштер эмес, элдик медицинада туура кылынган да иштер бар да. Мисалы чөп менен дарылоо, же болбосо ошол эле укалоо, иглотерапия, же болбосо жанакындай медитация деп коет, же болбосо жана йога деп коет, мына ошол дагы. Анан бул законду кабыл алганда биринчи ушу элдик медицина менен илимге тастыкталган медицинанын айырмасын жана ушулардын аныктамасын жакшы мындай туура кабыл алышыбыз керек да, элге түшүнүктүү болгондой кылып. Себеби көп учурларда элдик медицина бул адамды айыктырууга эмес, адамдын ден соолугун чыңдоого кетет да ушул эме метод ыкмаларчы. Анан эми дарылаган жактары да бар, бирок ошол элдик медицинаны өнүктүрөбүз, өстүрөбүз деген кишилер ошол элдик медицинаны пайдасын илим аркылуу далилдеп, ага тийиштүү кагаздарды алып, тийиштүү уруксаттарды алып, анан илим менен далилдеп туруп анан кабыл алышыбыз керек да. Азыр мен көп угам жана кан чыгармай хижама деп кан чыгарып атышат, эч кандай бир шарттары жок, ошонун кесепетинен жана кан аркылуу жуккан оорулар абдан көбөйдү бизде. Ошондуктан бул закон ушул элдик медицина менен баягы заниматься эткен дарыгерлерди, табыптарды контролго алганга абдан кереги бар. Бирок жогоруда айтып кеткендей, дагы бир жолу кайталайм, бул закондун демөөрчүсү болгон артында турган кишилердин репутациясынан бул азыркы биз ушу талкуулап аткан мыйзамга азырынча каршылык көрсөтүлүп атат. Азамат мырза, сиз да азыр айтып кеттиңиз, мына акыркы кезде телевидение аркылуу жана башка маалымат булактар аркылуу интернетте деле элдик дарыгерлердин жарнамалары өтө көбөйүп кетти. Онкология ооруларын дарылайбыз дейт, башка оор мындай ооруларды 100% гарантия берип даярлайбыз дейт. Бул эмнен кесепетинен ушундай нерсе болуп атат? Бул көрүнүш деген бул жалпы калкыбыздын медицина жагынан билиминин төмөндүгү болуп атат да. Жалпысынан алганда ушул биздин кыргызстандыктар мына 20 жылдан ашык медицинада иштейм, ушу биздин оорулуулар, биздин калкыбыз жалпысынан эле ушу медицина жагынан билими төмөнүрөөк десем жаңылышпайм. Ошол себептен жанакындай баягы оор ооруларда, айыгышы оор болгон ооруларда же өтүшүп кеткен ооруларда эми айласын таппай ушундай баягы илимге негизделген медицинадан жардам көрбөй ушундай жан кыйналганда анан ушундай жарнамаларга алданышып анан барып ошол оору ошон үчүн популярный болуп ошон үчүн ушундай жарнамалар көп болуп ушундай табыптардын билсе дагы билбесе дагы ушундай алдамчылык жол менен ооруларды дарылайбыз деп ушундан акча таап ошентип аткан ушул кесепети ушул биздин оорулардын медицина боюнча билим төмөнсүздүгүнөн болуп атат. Экинчиси эми бир 10 жыл мурун медицинанын Кыргызстандагы баягы официалдуу медицинанын деңгээли жетишсиз эле ошол кезде дагы ошонун кесепети да тийип атат. Эми азыркы учурда медицинанын деңгээли Кыргызстанда кыйла эле жогорулады. Эми айтпайм батыш өлкөлөрүндөгүдөй же жетишкен мамлекетте аябай күчтүү болуп кетти деп, бирок азыркы учурда көптөгөн жаңы технологиялар келип атат, жаңы дартты аныктоонун, дарылоонун жаңы ыкмалары колдонулуп атат. Ошол себептен эми ушул көрүнүшү жок кылганга дагы бир аз убакыт керек окшойт, бирок
ошол убакыт өткөнчө жанакы законду алып именно ошол табыптарды, элдик табыптарды контролдогонго, ошол дарылоодон эл ден соолугуна зыян келтирип албашына ушул законду кабыл алса болот. Бирок дагы бир жолу кайталайм, абдан тастыктап көбүнчө көзөмөлдөө жагын кеңири карап туруп анан кабыл алса болот деп эсептейм. Сиздин оюңуз боюнча эгерде эми Кудай сактасын ушундай табыттын ушундай элдик дарыгердин күнөөсү менен эгерде пациент көз жумса, кайтыш болсо, мындай учурда дарыгер кылмыш кодекси менен жазаланыш керекпи? Керек болсо камакка алыныш керекпи? Албетте, Кандай дейсиз? Албетте, албетте бул бул мындай жаза деген мен ошо окуп калдым, ошо табыптардын күнөөсүнөн жана кандай эми табыптарда ар кандай болуп атпайбы, опыты бар, опыты жок. Анан мен табыппын деп эле чыга калып дарылап атып ошонун кесепетинен каза болгон адамдар көп эле, бирок ошол каза болгон адамдын туугандары ошол табыпка баягы арыз жазып арызданбаган үчүн эле жаза тартпай калбаса калып атат да, жаза тартпай калып атат. Себеби баягы өлгөн адамдын туугандары арызданышпайт. Ал эми бул закондо мен ойлойт элем ошол мамлекет өзүнүн мойнуна алса, эгер ошол табыптын баягы дарылоосунун кесепетинен адам өлгөн болсо, бул туугандарынан эмес, өкмөт арызды мындайча айтканда мамлекет тарабынан соттолуш керек да. Бул адам арыз жазган жазбаганына карабастан ушул жагын эске алса, анан албетте бул табыптар деле эмес, мына азыр көзүңөр көрүп атасыңар, расмий түрдөгү медициналык кызматкерлер деле, биздин мына биздин коллегаларыбыз деле баягы врачебный ошибка деп коет, же болбосо бир шалакылык деп коет, ошондой сыяктуу эле мына табыптардагы табыптар эки эсе катуу көзөмөлгө алыныш керек деп эсептейм. Сиз эми көп жылдан бери онколог болуп иштеп жүрөсүз. Сиздин мындай практикада деле ушул пациенттер көп кайрылабы ушундай табыттарга, элдик дарыгерлерге? Эми биз мен онколог болгондугума байланыштуу баягы онкологиялык оорулардын өтүшүп кеткен убагында 4-үнчү стадия деп коет, оору таркап баягы адамды кыйнап калган учурда расмий медицина айыктыра албайт, бирок ошол эле учурда оорусун жеңилдетип, оорусун азайтып, жанакындай оорутпаган дарыларды туура баягы назначить этип ооруларга ушундай кылабыз. Бирок анан баягы ооруган адам жандал бастап анан ушундай көп эле барат экен. Эми мен көбүнчө билгенимче жанакындай чөп дарылар менен дарыланышат да, чөп дары менен дарыланып көрүшөт. Анан жанакындай көп учурларда деле кездешет баягы оорусу расмий медицина, официалдуу медицина менен дарылана турган ооруларды ушу табыптар алдап, анан ар кандай баягы биринчи экинчи айыга турган стадияларында өтүшүп кетпеген учурларда ушундай дары менен дарылай коебуз деп, анан ошол оорусун баягы дарыланбай, официалдык медицина менен дарыланбай калган учурга жеткирип койгон учурлар да кездешет да, абдан көп кездешет. Анан мен айтып атпаймынбы, жана жогоруда айтып кеттим, бул ошо жана медициналык жактан билимдин аздыгынан да биздин оорулардынчы. Анан баягы бизде ушул элибизде ушундай бир эме орноп калган, онкология болсо айыкпайт экен деп, анан ошол себептен диагнозун уккандан кийин эле баягы табып издеп жөнөшөт. Чындыгында эгер мындай окуп, азыр интернет деген өнүктүү ошолорду окуп карап көрсө
Бұл ору айғарын ерте келіп ерте тапса айғарын жақсы дарыланса толық ұшыл орудан арыларын ұшы білбейді да. Вот ошон үчүн көп орулар кезігет табыптарға ушундай баягы орусу өтүп кеткенде майлы жок өтүшүп кеткенде. А вот өтүш элек кезде барып дарылаганан оорусун өтүштүрүп ийгендер көп кезігет. Түшүнүктүү. Азамат мырза, сиз айтып кеттиңиз, мамлекет тарабынан саламаттык сактоо министрлик жагынан көзөмөлдө болуш керек. Көзөмөлдүн ичине эмне кириш керек? Бул лицензия жана башка нерселер болсо керек. Мен ошол элдик медицина жөнүндө мурун бир ошол учурларда карадым да, ошол бөлөк мамлекеттерде кандай өнүккөн ушуларды. Эми ар бир мамлекетте өзүнүн бир баягы ошол улутка эмесине улуттук кылымдан кылымга бир дарыланып келген бир методдор болуп ушулар кандай колдонулат деп. Мындай бир ошол закондун бир жакшы жери бар экен, ушул элдик медицина менен ушул медициналык жогорку билими бар специалист заниматься этиш керек. Элдик медицина менен бул ушул эң бир эме себеби. Биринчиден бул илимге негизделген медицинаны окуган ошондой специалист бар адам бул элдик медицинаны колдонгонго жана ошону кандай туура колдонот, ошонун канчалык деңгээлде, эгер ошо менен алектенген болсо канчалык деңгээлде ошол оорулууга пайдасы тиет, ошону изилдеп баягы билим алганын себебинен бул жумушка, бул элдик медицинага абдан мындайча айтканда мындай жөн билими жок адамга караганда, жөн эле өзү үйрөнүп алган жанагы табыптар, орусча айтканда самозванецтерге караганда мындай кичине мындай бир илим жагынан дагы жакшы подход болот да. Вот ошондуктан бул жана элдик медицинага менен алектенген врачтар именно врачтар болот экен. Булар жогорку билими бар, колунда врач деген диплому бар болот экен. Ошон үчүн жанакы мен жогоруда дагы бир жолу кайталап коеюн, айтып кетпедимби, ушул законду бүгүн ошо жогорку кеңешке алып чыгып ушуну карайбыз деген закондун артында жанакындай билими жок мындай шарлатан деп коет ушундай адамдар турган үчүн бул закон терс кабыл алынып атат. Анан дагы бир нерсе, бул сөзсүз мындай стандарттарга туура келиш керек, туурабы? Сиздин оюңуз боюнча кандай? Туура. Ар бир анткени ошол эле Зайналов биз билгендей мындай эч кандай бир медициналык стандарттарды колдонбой, мындай бир новостройкада шарты жок жерде операцияларды жасап жүргөн маалымдуу болгон мурда. Туура, туура. Бул албетте жада калса, бул бир оорулуу канча квадраттык метрде кандай жанында суу менен аба менен керек болчу болсо, ошол жаткан жериндеги терезенин көлөмү кандай болуш керек, ичкен тамагынан үйдө. Биз жанакындай ооруп аткан адамга кайсы тамакты бериш керек, кайсы тамакты бербеш керек, анан ал эми операция болсо бул деген өзүнчө эле жанакындай бир стерилизация жана асептика, антисептика деген хирургиянын эрежелери болот. Кылымдан кылымга ушулардын баары тең баягы өөрчүп өнүп илим менен тастыкталып келгенде мына ошондой нерселер керек. Мен жана айтып кеттим, хиджама деп көп кишилер жасатат экен, ушул жана бууп туруп анан жана тилип анан керексиз кан чыгып атат, анан тигиндей мындай деп. Бул абсурдный нерселер да абданчы. Лезвия менен тилип коюшат экен, кээ бири жакшы жерлерди айтып атат, аябай стерильный деп, бирок ошону түшүндүрүп бере албаган табыптар бар. Эмне, кандай себеп менен бул адамга жеңил болуп калып атат депчи. Мен мисал катары айтайын, ошол хиджаманы жанакы кан чыгарып атканда бул жанакы адамдын денесинде, эми азыр жанакы
kan basımы көтөрүлгөндөр көбөйбөдү. Ошол канды азайтып койгон адам өзүн абдан жеңил сезип калат да, ошол кан кеткенден кийин эле, кан чыгаргандан кийин эле ошол заматта эле киши өзүн жеңил сезип калат. Мына ушундай нерсени адамдар баягы билимсиздигинен ии жакшы болуп атам, сонун болуп атам деп мына ушундай нерселерди айтып атат. А жасап аткан бул убактылуу нерсе да, туурабы? Азамат. Ии, убактылуу нерсе, ал кан өзү толукталгандан кийин кайра эле баягы акыбалына келет. Ошон үчүн жанакы бизде гепатит С деп кан аркылуу жуккан гепатиттер. Жанакындай кан аркылуу жуккан бөлөк оорулар абдан көбөйбөдү. Абдан көбөйдү. ВИЧ, СПИД акыркы учурда көбөйүп атат. Ии, алда андай дагы коопсуз эмес да ал дагы. Ошондуктан буга деген абдан чоң көзөмөл керек. Анан бул мыйзамды азыр эле кабыл ала коюш мен ойлойм даже 1 жыл 2 жыл аздык кылат. Бул деген контроль жагын кийирсе, баягы контролдоп көзөмөл жагын эрте кийирсек болот. Себеби ар кайсы бурчта талаптар көбөйдү. Ар кайсы жерде лицензиясы жок, билгени билбегени деле кылып атат. Көзөмөл жагын азыр кийириш керек. А жанакындай элдик медицинанын методдорун муну бир бери дегенде 10 жылда ошого бая кызыктар болгон адамдар ошонун бир илимий бир аз илимий негиздеп туруп анан кабыл алыш керек деп ойлойм. Сиздин оюңуз боюнча эмне себептен ушул элдик медицина жөнүндө мыйзамды мындай шашылыш түрдө депутаттар алгысы келип атат? Эми мен муну баягы себебин айтыш кыйын, бир кандайдыр бир кызыктар адам. Эми жана мен түшүнгөнүм боюнча баягы артында ушул мыйзамды өткөрүп алалы деген адамдар ошол бир чогулуп жанакындай бир коомдук бирикме бар турбайбы ошо элдик медицина боюнчачы. Ошол коомдук бирикменин кытыкчылыгы болуп атат окшойт. Себеби ошону менен баягы мындайча айтканда бизнес кылып бул жерде да бир чоң акча жатат да. Себеби бизде оорулуулар көп, элибиз жанакындай табыптарга көп ишенет деп айтып кеттим. Ошонун кесепетинен бул законду закондоштуруп алып туруп анан эми бул акчага кызыктар да, мындайча айтканда бизнес катары ушундай бат кабыл алгысы келип атат го деп ойлоп атам. Бирок муну бат кабыл алганга эч кандай жол бербеш керек. Азыркы тапта бул элдик медицинага жалпысынан көзөмөл жагын кийирбесек, калган жагына дарылоого уруксат берүү жагына көп медиктер, дипломированный врачтар каршы. Азыр бул бизге эрте. Бул эгер ошол жагына уруксат берген жагында кабыл алсак ана медицинада бир чоң проблема пайда болот, абдан чоң проблема пайда болот. Демек сиздин оюңуз боюнча бул мыйзам долбоорундагы анализдеп, коомдук талкуудан өткөрүп, сиз айткандай жанагы дарыгерлердин ассоциациясынан өткөрүп, андан кийин мындай Ооба, кабыл анан алыш керек деп. бул муну кабыл алганда дагы жанакы элдик биринчиден жана мен ойлоп койдум ушу элдик медицина деген коомдо кандай адамдар отурат. Ошолор эми аралашып ошолор баягы законду өткөргөнгө аракет кылып атат деп мен түшүнүп атам да, ошол адамдардын могу медицинада компетенциясы канчалык, билими канчалык, мына ошолорду дагы эске алуу менен. Анткени элдик медицинаны ушундай закон деп атканы айтып атпаймынбы, бул абдан чоң жумуш. Муну 1-2 күндө же 1-2 айда же 1-2 жылда кабыл ала коюш, уруксат бере коюш бул деген болбогон кеп. Ошондуктан бул жерде элдик медицина кызыктар болгон медициналык билими бар адамдар менен кошулуп туруп анан чечиш керек. Бул жерге беркиндей мына мен табыпмын деп көчөдөн өзүн атап алган табыптарды аралаштырыштын эч кандай кереги жок. Түшүнүктүү. Биздин берүүнүн аягында ушу биздин аудиторияга кандай бир кеңеш берет элеңиз? Эми Ошо элдик дарыгерлерге кайрылуу боюнча. Эми урматтуу агай, мен баягы бизде дагы бир мындай бир көмүскө бир ой бар да, элдер ойлойт да врачтар да оорубайт депчи, врачтар эмнеге ооруйсуңар деп.
Biz dargerler bizde de ушундай башыбыздан өтөт. Биз дагы ооруйбуз, биздин туугандарыбыз ооруйт. Эл катар эле ушундай оор ситуацияларга медициналык жактан оор ситуацияларга кабылабыз. Бирок баягы билим алгандыктан ушул илимге негизделген медицинага көп кайрылабыз да. Көп эмес. Практически бардык учурларда ушу илимге негизделген медицина менен кылымдан кылымга изилденип жана кандай илимий статьяларды окуп ошолордун ачылыштарына таянып ушундайларга ошон үчүн мен жалпы ушу угуучуларга, көрөрмандарга айтат элем, жалпы кыргыз элине талап кетет элем ушул илимий негизделген медицинага. Ошол эле элдик медицина деп атпайбызбы? Ал деле илимге негиздесе болот, аны да изилдеп илимдин негизинде уруксат берсе болот. Ошол илимдик анан бирөөдөн угуп алып, бизде көп да биякта жакшы молдо чыгыптыр, биякта жакшы табып чыгыптыр, бул жерде тигил экен, бул экен деп анан баягы сарафанный радио менен угуп алып анан дарыланган бул акыры ден соолукту бузулушуна жада калса өлүмгө чейин алып келет. Ошон үчүн мен кыргыз элине талай тилем ушул медицина жагынан билимин жогорулатып, өзүнүн ден соолугуна көңүл бөлүп, жана кандай алдын алуу иштери менен ден соолугун чыңдап, анан эгер оору пайда болуп калса, анда ушул илимге негизделген медицина менен дарыланышын каалайт элем. Азамат мырза, биз сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Ушинтип убакытта биздин берүүгө катышып берген үчүн. Урматтуу көрөрмандар менен биз эмки эфирлерге чейин коштошобуз. Азамат мырза, сизге чоң рахмат. Жакшы болуңуз.